Сүйлөмгө морфологиялык жана синтаксистик талдоо. Зымырап учкан самолет асмандан боюн күтүүсүз төмөн таштады. Зымырап — чакчыл, учкан — атооштук, самолет — зат атооч, асмандан — зат атооч, боюн — зат атооч, күтүүсүз — сын атооч, төмөн — тактооч, таштады — этиш. Зымырап учкан — атооштук түрмөк, зымыра — оңгу, буйрук этиш, п чакчылды уюштуруучу мүчө. Уч — уңгу, буйрук этиш, кан — атооштукту уюштуруучу мүчө, самолет зат атооч оңгу түрүндө турат. Асман уңгусу, дан чыгыш жөндөмөсүнүн мүчөсү, сөз өзгөртүүчү мүчө, боюн — бой уңгусу, у үчүнчү жактын таандык мүчөсү, н табыш жөндөмөсүнүн мүчөсү, экөө тең сөз өзгөртүүчү мүчөлөр. Күт — уңгу, буйрук этиш, ү кыймыл атоошту уюштуруучу мүчө, сыз сын атоошту жасоочу мүчө. Төмөн тактооч уңгу түрүндө турат. Таштады — ташта уңгусу, буйрук этиш, д айкын өткөн чактын сөз өзгөртүүчү мүчөсү. Жай сүйлөм, жөнөкөй сүйлөм, эки тутумдуу сүйлөм, жайылма сүйлөм, толук сүйлөм. Зымырап учкан самолет. Эркин сөз айкашы, атооштук сөз айкашы, татаал сөз айкашы, ыкташуу байланышы. Самолет таштады. Баш мүчөлөрдүн ортосундагы өзгөчө сөз айкашы, ээрчүү байланышы. Асмандан таштады. Эркин сөз айкашы, этиштик сөз айкашы, жөнөкөй сөз айкашы, башкаруу байланышы. Боюн таштады. Эркин сөз айкашы, этиштик сөз айкашы, жөнөкөй сөз айкашы, башкаруу байланышы. Күтүүсүз таштады. Эркин сөз айкашы, этиштик сөз айкашы, жөнөкөй сөз айкашы, ыкташуу байланышы. Төмөн таштады. Эркин сөз айкашы, этиштик сөз айкашы, жөнөкөй сөз айкашы, ыкташуу байланышы. Эмне кылды? Таштады. Сүйлөмдүн баяндоочу. Эмне таштады? Самолет. Сүйлөмдүн ээси. Кайсы самолет? Зымырап учкан. Сүйлөмдүн аныктоочу. Кайдан таштады? Асмандан, бышыктооч. Эмнесин таштады? Боюн, толуктооч. Кандай таштады? Күтүүсүз таштады, бышыктооч. Кайда таштады? Төмөн таштады, бышыктооч.